Мына кызыл китеп сакталбайт, бир да бир нормасы сакталбайт. Кыргыз Республикасынын жарандары туулгандан баштап эркин жана өз пикирлерин, өз талаптарын ээн эркин жыйын өткөрүп айта алат дейт. Өткөрүп көргүлө жыйынды бүгүн. Ачуу кишинин алдында гана өткөрөсүңөр дейт, Горькийдин алдында. Ага дагы шаардык мэрия тыюу салды. Кайсы эркиндикти айтып атабыз? Биз көкөлөтө бергенден көкөлөтө берип ушул жерге келдик. Кайсы президентти көкөлөткөн жокпуз, садагалар, айткылачы. Кайсы президентти көкөлөткөн жокпуз? Ваше превосходительство, ваше высочество. Сиз бар үчүн күн чыгып атат. Сиз бар үчүн гүл гүлдөп атат. Сиз президент болуп келдиңиз, уй жылында туулупсуз, алмалардын гүлдөгөнүн караңызчы деп көкөлөтүп келген биз эмеспи? Ачуу сөз. Мен кечирим сурайм сиздерден. Бирок менин жүрөгүм мындан башка сөздү айта албайт бүгүн.